Менин жашоом жомоктогудай, дал ушундай билдирүүнү Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын директору Мирлан Жакыповдун кызы Алия кымбат унаа сатып бергендиги үчүн ата-энесине ыраазычылык билдирип социалдык тармактарга жарыялаган. Факт-чек пэйжинин редакциясы иштин чоо жайын тактады. Мирлан Жакыповдун кызынын аты Алия, 22 жашта. Твиттердеги баракчасын активдүү жүргүзүп келген айым февраль айынын башында төмөндөгүдөй пост жарыялаган. Кыялдануу абдан пайдалуу. Салондун ичи кызыл түстө болсун дегенге чейин кыялдандым жана бардыгы мен каалагандай болду. Ата-энеме рахмат. Менин жашоом жомоктогудай. Lexus IS 250 үлгүсүндөгү унаанын ээси болгон 22 жаштагы Алия айым кымбат баалуу белектин сүрөтүн жарыялоодон дагы тартынган эмес. Айтсак, унаанын баасы учурда $25,000 чапчыйт. Бирок көп өтпөй аткаминердин кызы билдирүүсүн өчүрүп, профилин дагы жаап салган. Алия айым Мирлан Жакыповдун кызы экенин түшүнүү кыйынга турган жок. Мына бул Алиянын Твиттердеги акыркы постторунун бири. Сүрөттө көмүр магнатынын бүтүндөй үй бүлөсүн көрүүгө болот. Эмесе Мирлан Жакыпов деген ким жана ал тууралуу эмне билебиз? Мирлан мырза Кыргыз көмүргө жетекчи болуп өткөн жылдын сентябрында дайындалган. Ошентсе дагы ал өлкөдөгү эң чоң көмүр кени ишканасынын жетекчилигине алгачкы ирет келген жери жок. Бул кызматты ал 2015 жылы дагы аркалап келген. Бирок ага карата кылмыш ишинин козголгондугуна байланыштуу учурдун өкмөт башчысы 2016 жылдын 17 январында өз буйругу менен Мирлан мырзаны ээлеген кызматынан убактылуу бошоткон. 2016 жылы депутат Мээрбек Мискенбаев коррупцияга малынган адамдар дагы деле ишин улантып жатканына нааразы болгон жайы бар. 35 миллион сом зыян келтиргендиги үчүн Кыргыз көмүр ишканасынын жетекчилигине кылмыш иши козголгон. Бирок учурда башкы директор эркиндикте жүрөт. Ал эмес ишин улантып каржылык документтерге кол коюуда. Эл өкүлүнүн бул сөздөрүнө таарынган Мирлан Жакыпов аны сотко дагы берген. Ал эми өткөн жылдын сентябрында көмүр магнаты аталган ишканага кайрадан жетекчи болуп дайындалганда, Кыргыз көмүрдүн маалымат катчысы жетекчисинин коррупция боюнча күнөөсү сотто далилденбегендиктен кылмыш иши жабылганын айткан. Мирлан Жакыпов тууралуу дагы эмне билебиз? 2020 жылы Кыргызстан партиясынан депутаттыкка ат салышкан. Анын аты жөнүн партиянын талапкер тизмесинин 46-сабында көрүүгө болот. Жакыпов көмүр бизнеси менен мамлекеттик кызматынан тышкары дагы алектенет. Айтсак, 2006 жылы негизделген Азамат Компани көмүр казуучу компаниясынын тең негиздөөчүсү. Бул ишинде анын бизнес өнөктөштөрү Нурлан жана Нурдин Мотуевдер. Ооба, кеп дал ошол бүтүндөй өлкөгө Кыргызстандын көмүр падышасы деген каймана ат менен белгилүү Мотуев тууралуу болууда. Жакыпов 2020 жылга чейин дагы Берекет Кен жана Береке Пром жоопкерчилиги чектелген коомдору сыяктуу бир нече көмүр казуучу компанияларынын директору болуп келген. Эске салсак, мыйзам боюнча кызыкчылыктардын кагылышын болтурбоо үчүн мамлекеттик ишканалардын жетекчилери жеке өзүлөрү эле эмес, ишенимдүү адамдары аркылуу дагы бизнес менен алектене албайт.